эркек десе эле эркектин укугу көбүрөөк депчи. Укуктан мурун жоопкерчилиги көбүрөөк эркектики ошол үй бүлөдө. Ошол үй бүлөнүн бүтүн болуп калышына, ошол үй бүлө бардык нерсе камсыз болушуна, ошол үй бүлөдө тынчтык болушуна, ошол үй бүлөдө бир жакшы бир аура болушуна түздөн түз эркек мойнуна алат дагы, ошо менен жоопкерчилик алат, анан ошо менен укук дагы алат. Ошол учурда жоопкерчиликти алат дегенде эмнелерден жоопкерчиликке жүктөлөт? Кандай жоопкерчиликтер жүктөлөт эркекке? Нике кыйылгандан баштап эле дароо эле. Ошол көз ирменден. Ошол көз ирменден баштап эле. Бул негизи ага чейин жоопкерчиликти алып атат. Мен кандай кыз табам, эртең кандай бала берем, кандай үй бүлө куруп берем деп жоопкерчиликти алып, мен ошону сезип туруп анан турмуш курам деп атат да. Үй бүлө курам деп. Ошо жоопкерчиликти алып атат. Сезип башташ керек. Ошол жерден эле. Анткени жанакы пайгамбардын хадиси айтылбаса керек да жөндөн жөн эле. Араңарда кимиңер ошого чамаңар жетсе, анан кийин үй бүлө кургула депчи. Анан ошол чамасы жетип атат да, мунун чамасы жетип атат, үй бүлө курам деп жоопкерчиликти Алланын астында алып атат. Коомчулуктун астында мен эртең жакшы үй бүлө чыгарып берем деп алып атат. Эми ошо нике кыйганда бул кыздын үстүнөн да жоопкерчилик алып атат. Мен сенин жоопкерчилик алдым. Сен мурда атаң сага жооп берчи толук бойдон. Бир туугандарың жооп берчи толук бойдон. Эми мен жооп берем сага. Ал деген значит, ал жооп бергенде анын тамак ашына, кийим кечесине, билимине, ден соолугуна, значит, ошол кызга эмне керек болсо ошонун баарына жооп берет. Толук жооп берет. Значит, ошондо шариаттык койгон жоопкерчиликтин аркасында аял эч кандай өзүнө милдет албайт экенде үйдү камсыздоого келген учурда. Бул жерде ошол күйөөсүнө болгон мамилесин сонун кылып койсо эле бүттү. Ошол жетиштүү болот. Анткени мен ушул жерде сурайын дедим эле. Бул эми үй бүлөнү камсыздоо, баш аягына чейин болгон аны сактоо, коргоо, жоопкерчилик милдети эркекке жүктөлсө, анда аялга эмне калды? Чындап эле көп суроо келет да. Мен эгерде аял иштебесе дейт. Өткөндө сабактан ушинтип бирөө суроо өтпөй. Эгер аял иштебесе, үй бүлөгө мындай бир акча алып келип салымын кошпосо дейт. Анда зачем мага андай аял дейт да. Чындап эле эмне кереги бар мага андай аялдын? Өзүнө кызматчы катары кабыл алып атат ал. Ошондой бир болуш керек эле го. Экөөбүз үй бүлө куруп атсак, анан бул деле акча кошпойбу? Анан бул деле эшикке чыгып иштебейби деп атат да. Анан биз айтып атабыз, эч ким аны иштебесин деген жери жок. Шарият талап кылган нерсе сенсиң деп атам эркекке. Сен багышың керек деп. Эгерде аялың мен деле иштейин десе, ал өз эрки. Бирок ошол мезгилде мындай уруксат берилген жумуштарды анан шариаттын чегинде боло турган болсо, пожалуйста. Аялдын табиятында каршы келбеген чөйрө болсо. Ошондой жумуштар болсо, пожалуйста, иштеңиз. Наоборот, биз айтып атабыз, келиңиз иштеңиз. Бизде акушерлер жетишпей атат, аял акушерлер. Аял стоматологдор жетишпей атат деп атабыз. Биздин аялдарыбыз тилекке каршы эркек стоматолог барып калып атат. Кээде акылга сыйбайт, бирок эркек акушерлер туруп калып атат депчи. Ошондой жерге барып иштеңиз. Детский врач болуңуз деп атабыз да, мисалы. Салымын коштум десеңиз. Бирок основасында эртең үйгө эчтеке алып келбей койсо аял, Алланын астында жооп бербейт. Алланын астында тиги эркек жооп берет да, сен. Ошондо аялдын милдетине эмне кирип калып атат? Аялдын милдетине бул жерде ошол күйөөсүнө болгон мамилеси. Урмат сыйы. Болду. Ошол үй бүлөнүн мындай жана очогу дейт го. Ошол үй бүлөнүн очогу дайыма күйүп турушуна, ошол жердеги тапты сактап туруу. Ошол. Анан биз постоянно угуп келе атабыз. Азыр жанакы бизде деле бар кыргыз эмеде, макалдарыбызда жакшы эркектин аркасында сөзсүз түрдө бир жакшы аял турат деп. Сен кыйынсың, сен табасың, сен кыласың, сенден өткөн жакшы эркек жок деп эле турса эле, тиги байкуш кыла берет экен да. Баары тең. Бул жерге келген учурда биз хадис катары, ислам укуктарынын ага окутуучусу катары өзүңүздөн ушул кеңешти кепти уктук. Жалпы биздин угармандарыбыз, жаштарыбыз дагы билди. Үй бүлө курууга келген учурдагы жоопкерчиликти биз күн мурунтан билишибиз керек. Ал эркектин мойнуна курулган эмне болуш керек? Жоопкерчилик болуш керек. Албетте, ал учурда биз айтпайбыз, аял биротоло бардык жоопкерчиликтен кутулду деп, тескерисинче үйдүн ички аймагында дагы жоопкерчиликтүү маселелер бар. Аял үйдүн ичине дагы жооп берет. Аял үйдүн айталык турмушка чыкканга чейин атасынын кароосунда турган мезгилде атасын кандай урматтаса, бүгүн күйөөсүнүн кароосуна келген учурда күйөөсүнө атасына көрсөткөн урматты көрсөтүш керек. Мына ушул негизги эмне мындайча айтканда орчундуу эл түшүнө турган маселе деп ойлойм.